Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүн Жалал Абад базар коргон жоон жергесинен Сүйүн акабыздан бүгүн ушундай бир сындуу, мындай айтканда, сургоён экен да, ака. Түсү сургоён, бирок линия сургоён эмеспи, ака? Жок, линия жок эле. Бирок көкүрөк баш жакшы экен атта, ака. Ооба, сыны жакшы, алтын келген ден сол жакшы. Жакшы, рахмат, ака, өзүңүз тынчсызбы? Жашы уже 2 асы болуп калды. Жазга 2 асы деп алдым. Ден соолугу, ичип жешип болуп таза. Анан, алтын, мынаны көрбөйсүң, нарыкка бургун. Кайер? Аны порттерден илип алды, аны көрдүм. Он жер да. Сыйлып алды. Болду. Көргөзүп коелук. Так, камера жакындатайынчы. Мондай деле серьезный эмес экен, жаңы болуп тур, ака. Жаңы болду, ошо. Болду, ачык айтып ак сүйлөп тең, эке, биягына кичине тырык болсо дагы айтып койгон жакшы болот. Аттын эми формасы жакшы. Ушундай экен. Улак кулакка салынган ат эмес экен, жөн эле минип жүргөн адам экен. Баласын алып берген экен, багууда туруп жаш бала минген экен аты. Ушундай тарбиялап, улак кулакка жарап үйрөтүп алам дегендер болсо, көрүп ала берсин. Кан таза ат. Өзүбүздүн эле кыргыз жылкыданбы, ака? Кыргыз жылкы, жакшы ат, формалары жакшы. Аттын формалары жакшы экен, бирок каллелери. Жеңилдиги хам жакшы. Курстуктары. Мирбек кыйла тарбиялап койду муну. Мирбек ар кандай аты тура оңбойт да бучу. Жаман жеңил экен, көрдүң, атын, бирок оюстуга бир коюп жүргөн эле базылдап. Ай, жаныбар, төгүлүк жакшы жылкы окшойт, ака. Жаман күлүк, жеңилдиги. Болду. Ай, машалла. Жаман жеңил. Кояк жылкы да. Ушундай экен, а? Секиргендерин көрдүңбү? Буну минбей эле турган экен да, эми үйрөнүп атат улакабыз. Мындай колдо багып жүрө берген экен да, ака, жакшы көрүп. Кайда иштеп, карап минип жүргөн ат экен да. Сынын көрүп эле алдым, жакшы, кудай кааласа. Үйрөтүп алам ата дейт. Үйрөтүп окшогон балдары болсо, үйрөтүп алат. Ат минип жүргөн адам болсо эле үйрөтүп берет, ака, э? Жаш баласы минип жүргөн экен да. Алгындай жок, алтын. Эч бир жака жанаштап, танаш, санаш деген тема жок. Жакшы. Жакшы. Ошол укам ден соолугуна жооп. Акчасын айтып коеюн, акчасы жөндөй эле коет. 250 000 ками бар. 250 000 сом кеми бар. Боюн айттымбы, 1,60тын тегереги. Бою 1,60тын тегереги. Ооба, тартпадым бирок, 60 бир токтотуп турчу. 58ге тартып ала берсин ана. 60 деп эле коелу. 58ге тартып алсын, ака, э? Бирок 60 деле барбы, билбейм да. Чоң. Жакшы нерсе формалары. Алды аркасы кенен жакшы экен. Жаман учкаяк экен жана. Секин, секин, ой, тайып жыгылба. Секин, секин, балам, секин. Минилбекти да ошо негизи. Болду, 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 болду. Болду. Так. Жана жакшы нерсе бирок. Болду. Кино эле койду. Ыргыганда караганда мындай барган болсо, Ыргыт деп. Ыргыш керек да мындай. Прайд келеден чыккандай эле болду го биягы. Прайд келеден чыккандай эле болот окшойт я. Жакшы экен, ака. Жакшы да, ошо. Мындай мүнөздөрү кандай экен кароого? Өтө жоош. Жоош экен бирок, мындай семиз болуп, мындай болгону менен жоош. Үркүп нетип, наркы беркиси жок экен, а? Ток Жөн бок. Басырылым болду. Болду. Жок, андай өнөр жок, алтын, зор. Жоош. Болду анда, ака. Маалымат менимче жеткиликтүү эле болуп окшойт. Чаптырып койдук. Оң сол бурулуштары жакшы экен. Негизинен аттын мүнөздөрү жоош экен, ака, а? Жоош. Болду. Жашын жаңасы дедиңизби? Ооба. Жаш жаңасы. Жазга 2 асы болот, а? Болду, базарыңызды берсин. Жакшы сатып алың, ака. Эгер бир себеп болуп кимдир бирөөгө насип болуп турган болсо, барган жерине бир берекелүү, жакшы аттардан болуп барсын, жаныбар. Аке, сур коеюн.